Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр жана кыргыз элим! Бүгүн моундай акырлар сатылып атат. Бул Сокулукта. Мына номерин жазып алгыла, туугандар. Могу акыр канча сом, Элбарат? А бул акыр 4000 сом. Акырдын плюсу анан минусу да. Бул плюс, бул оцинковкадан жасалат могу акырларчы, чирибейт, эчтеке болбойт да. Туз пуз ичине салып койсоңор да сонун да. Анан эме, берки бочкадан да, моундай бочкадан да заказ берсеңер болот, бочкадан да жасап берет. Бирок бочкадан эмерээк болуп калат да, чирип кетет да, бир эки жолу чирип кетет. А бул оцинковка өтө сонун да. Бул каякта десеңер, бул, туугандар, Сокулукта. Өзүңөр сүйлөшүп күйлөшүп аласыңар, номерине чала бересиңер, ошол номерин көрүп эле. Моундай банянын печкаларын да жасайт. Бул банянын печкалары, могу бочкалары нержавейка, толщина четверка экен. Биягы болсо девятка дейт, толщинасы өтө эле калың экен. Десятка, девятка, өтө эле калың экен да буларчы. Булар болсо, банянын печкалары болсо 30 000ден экен. Акырларды булар под заказ да кыла беришет экен, заказ берсеңер да болот экен. Мына могу акырды жасап атыптыр, 3 метр дейт. Биягы болсо поилкасы менен экен да, сууну ушул жерге куюп коет экен. Поилка ар жагы 3 метр болсо, ар жагы 2,5 метр экен да. Бирөө клиент заказ бериптир, ошону жасап атышыптыр. Анан мондай буржуйка десеңер, моундай буржуйкалар да толуп тур экен бул жерде. Буржуйкалар канча сом я? Буржуйкалар 5000 сомдон экен. Мына акырлар моундай да. Булардын акырларын дагы бир түрлөрүн жасашат, баягы козуларга депчи. Ошондой да заказ берип, өзүңөр чалып, жаңы элеки номерге өзүңөр көргөндөй эле чалып салып эмете берсеңер болот. Булар только бул мэр сварочный цех, булар өзүлөрүнүкү. Булар не то что бул эме жасайт да, акыр сакыр булар, например, навес, паровое отопление, ошондой жасашат да. Паровое отопление жасашат. Ошонун номерин да таштап кетем. Паровойщиктики бөлөк, паровойщиктики 502 502 90 95 30, 90 95 30 паровойщиктин номери. Навес, арка, короче, мал короо, ошондой бүт нерсе кылышат да. Чала бересиңер любой маалы. Рабочий день 8ден 8ге чейин чалып эмете бересиңер, туугандар. Баарыңарга салам алейкум. Бул Сокулук да, туугандар.